Ассалому алейкум, достор! Эсиңиздерде болсо, мен буга чейин troneth.com сайтында көптөн бери видео тартып келемин. Өзүм 2 айдан бери иштеп жатамын. Результаттар боюнча бүгүнкү видеодо көрсөтүп бермекчимин жана ошондой эле бир толук бул долбоор тууралуу сиздерге кененирээк маалымат берейин деп жатамын. Бул маңдайымда турган картинада сиздер скам проектпи же скам эмеспи, ошол боюнча аныктоочу официалдуу түрдө сайттан бул trheth.com сайтын текшерип жатабыз. Бул жерде 4 жылдан бери бул сайттын домени алмашпай, эч кандай эч нерсе болбой, 4 жылдан бери иштеп келет. Ишенимдүү долбоор деп айтсак дагы болчудай, себеби 4 жылга жетпей эле көп проекттер жабылып кетет. Андан тышкары, бул проект боюнча азыркы учурда мен атайын адистер менен сүйлөштүм. Улуу Британиянын өкмөтүнө бизнес лицензиясын алуу үчүн кайрылышыптыр булар. Аны биз ошо Улуу Британиянын расмий сайтынан тапсак болот экен. Бул жерде жазылып турат, мына, Трон eth, 20-апрелде 2022-жылы булар компания өзүнүн лицензиясын алуу үчүн кайрылган. Бул долбоордо биз кандай иштейбиз, алар боюнча алдыда көрсөтүп берем, достор. Бул майнинг сайт, албетте, биз майнинг этип трон криптовалютасын анан иштесек болот. Бул жерде жазылып турат, 5 трондон жогору трон салганыбыз үчүн же инвестиция кылганыбыз үчүн 2,5%тен баштап вообще 9%ке чейин VIP 5 тарифинде иштей алабыз. Давайте анда кеттик, достор. Катталуу жолдорун мен сиздерге көрсөтүп берейин. Бул жерге номер телефона жазасыздар, биздин 996 менен башталган номер телефон жазабыз. Андан кийин бул жерге эки жолу пароль жазасыздар окшош кылып, анан бул жерге тийбей эле коюңуздар. Анан бул жерге 96 11 болуп турабы, аны эгер жакшы окулбай атса, анда мындай картинанын үстүн бассаңыздар, алмашат, мына, 46 00. Все, болду, «Зарегистрироваться» дегенди басасыздар. Азыр мен болсо уже катталганмын, ошондуктан «Войти» кылып эле логин, паролумду жазып кирип кетем. Андан кийин «Закрывать» деген кнопканы басып койсоңуздар болот. Мен учурда 26 500 тронум бар. Сиздерге жаңы катталганыңыз үчүн 800 трон бонус катары берилет. Анан мына караңыздар, катталууну көрсөтүп бердим. Эми ички интерфейси боюнча бир аз тааныштырып кетейин. Бул trheth.com сайты мага абдан жакты. Кийинки, эгерде сайт тууралуу дагы кошумча маалымат алгыңыздар келсе, бул суроо белгиси турган жерден окусаңыздар болот. Ошондой эле бул Телеграм атайын канал чаты бар, ошол чат бөлүмүнөн дагы суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Андан тышкары мындай жаңылыктар чыгып турат, ошол жаңылыктарды окуп маалымат алууга болот, достор. Атайын приложениясы бар, приложениясын мен жүктөгөн жокмун, через сайт эле кирип иштеймин. Буга катталганда, мен жаңыдан катталганда 1000 трон салдымбы, 1500 трон салып, ошол учурда күнүнө 40тай трон чыгарчу элемин. Азыркы учурда тронум 120 канча трондон чыгарам, азыр көрсөтүп берем мен сиздерге. Андан кийин, достор, күнүнө 24 саатта бир жолу мына «Трейдинг» дегенди басып туруп, биз күнүнө получить этип турушубуз керек. Мына монеталардычы күнүнө «Получить» басып алып турушубуз керек. Мына, «Получила» деп калды, уже алып турабыз. «Инвестировать» деген кнопканы бассаңыздар, бул жерде тарифтери жазылган, кандай тарифтери бар, мисалы, ошолор боюнча маалымат ала аласыздар. Мынакей, калькуляторунан бери бар, алар боюнча маалымат ала аласыздар. «Делиться» деген жерде сиздердин өзүңүздөрдүн реферальный программа бар, бул жерде дагы ошол реферальный ссылкаңыздарды ала аласыздар мына жерден копиялап алып. Ал эми «Мой» деген бөлүмдөн биз өзүбүздүн профилибиз жөнүндө маалымат алсак болот. Мисалы, мен бул проектке 3135 трон салыптырмын да, почти азыр дагы салган атам, уже актап чыгарып алдым. Мына, «Команда» деген жерден сиздер өзү командаңыздардын үч линия менен кандай команда бар экенин көрө аласыздар. «Список прибыль» деген жерден биз кандай прибыль алып атканыбыз боюнча маалыматтар жазылган бул жерде. Мынакей, промо аккаунт 1510 дейт, бул эмненин белгиси экенин жакшы түшүнө албадым. Так, «Уведомление» дегенди баягы көрсөтүп бердим сиздерге. Жалпысынан ушундай, достор. Азыркы учурда монча адам уже буга катталган да и монча прибыль алышкан ушунча адамдар. Деп түшүнсөк болот. Глобальный партнерлор бул жерде жазылып турат. Тилекке каршы, мындай проекттердин скамдары да чыгып кетти, мындай подделкалар да чыгып кетти, ошондуктан абай болуңуздар. Мен бир гана ушул сайт менен иштеп жатам, ушуну сиздерге дагы сунуш кыламын. Келиңиздер, мен азыр канча вывод чыгарып жатам күнүнө? Күнүнө 116 неме чыгарып жатам, трон чыгарып жатам, достор, бир эле аккаунтуман. Бул аккаунттан акча чыгарыш үчүн биз «вывод» дегенди басабыз дагы, бул жерибизге кандай жазуу пайда болсо, именно ошону чыгарып алсак болот. Так, могул жерге азыр 116 трон деп жазабыз да, 116 трон деп жазабыз. Анан бул жерге трон кошелегибизден адресин алып келсек болот. Мисалы, мен Трон Линктен деген Trust Wallet, Payeer биржалардан Binanceга неме кылсаңыздар болот, мисалы, иштесеңиздер болот да, чыгарып киргизип. Мына жерде Трон Линктеги адресимди алдым, бул жерге коемун, мынакей, вставить кылып койдум. И өзүбүздүн паролубузду коебуз. Менде, караңыздар, менде азыр 2696, 2696 трон бар. И «подтверждать» дегенди басабыз. Мынакей, «подтверждать» дегенди бастым. Демек, биздин могул жерибиз ноль болуп калды. Азыр кошелегибизге келип түшүш керек, бир аз күтө турабыз. Мынакей, 116 трон дароо келип түштү, көрдүңүздөрбү? Дароо келип түштү. Азыр мына уже бул жагыбыз дагы өзгөрүп калды, 116 трон дароо келип түшкөнүн байкадыңыздар. Депозитке трон салыш үчүн биз могул жерде «депозит» деген баскычты басабыз, «сумма инвестиция» дегенди басабыз, андан кийин могул адрести копиялайбыз. Минимум 5 трондон баштап салганга болот. Канча трон салсаңыздар, ошого жараша прибыль аласыздар да. Так, азыр азыркы адрести бул жерге коем дагы, ушул адреске мен 2000 трон отправить этейин. 2000 трон 127 доллар болуп калат экен. Бул тронду, кудай буюрса, тез эле актап алам. Так, «конфирм» деген баскычты бастым. Мына, 2000 трон уже кетти. Бул жака келип күтөбүз, достор. Менде 27 442 трон бар эле, ушунун үстүнө кошулат. Бул «депозит» дегенге киребиз дагы, «перезарядка» дегенди басабыз. Мисалы, менде азыр 27 442 бар дейин. Так, «перезарядка» дегенди басабыз. Дароо келип түшпөшү мүмкүн, бир аз күтүүгө туура келет, достор. Кимдин акчасы түшпөй атса, ушуну басып койсоңуздар, жетиштүү болот. Мынакей, достор, менин дагы тронум бул жака келип түштү. 27 442 болчу, азыр 29 442 болуп калды. 2000 тронум, демек, келип түштү. Ушул жерден эле мен дароо эле 50 тронуму чыгарып алсам болот экен азыр учурда. Так, 50 тронду чыгарыш үчүн Трон Линктен адрести аламын. Трон Линкте 812 тронум бар. Караңыздар, эми дароо акчам түшөбү, түшпөйбү, байкайбыз. Мына, 50 трон уже келип түштү, көрдүңүздөр, достор. Ушундай акчасы келип, бат эле келип түшөт. Ошондуктан мен бул сайт менен мындай жакшы иштешүүдөмүн. Өздөрүнүн админи менен да жазышып, жакшы маалыматтарды алып, анан ушул сайтка инвестиция жасап жатам. Менин бул биринчи аккаунтум, достор. Азыр экинчи аккаунтумда дагы бар. Мен эки номер менен неме кылып алыпмын эле, катталып. «Трейдинг» дегенден «получить» этип коем. Мынакей, «получить» эттим. Эми «выводду» басам. Булдан бир 38 трон чыгарам да. Так, 38 тронду чыгарам, «подтвердить». Все. Буга мен 1500 трон салгам. Мына, 1499, 1500 трондон азыркы учурда будан 38, 40 чыгарып атам. Мынакей, 38им бул жака келип түштү, 38 тронум келип түштү. Так, бул 1500 тронду бир аялдын көп эле убакыт болуп калды окшойт, салганмын, уже актап бүттү. Азыркы учурда күнүмдүк киреше мен өзүмдүн чөнтөгүмө калып атат да, өзүмдүн чөнтөгүмө калып атат. Давайте сиздерге Ютубта биринчи чыгарган видео менен бөлүшөйүн. Мынакей, достор, 2 ай алдын чыгарган экенмин, 2 месяц назад деп турат. 2 айдан деле өтүп калды окшойт менин эсебим боюнча. Ошондо мына 800 трон мага бонус катары берилген. Ошондон баштап иштеп келе жатам. Мына ушундай, достор. Так, мына таблица боюнча да айткым келип жатат. Эгерде сиздер 5 трон депозит салган болсоңуз, анда күнүнө 0,125 неме трон чыгат да сизге. 50 трондон күнүнө 1,25 чыгат. 100 трон сала турган болсоңуз, күнүнө 2,5 трон сизге келип түшөт да. Ошондо 2000, нет, менде азыр 5000 трон болгондо, мага күнүнө 125 трон келип түшөт экен. Менде 5135 трон инвестиция салыптырмын жалпысынан. Ошондо мына жерде караңыздар, 5135 болгондо, 5000ге 125 түшсө, 100гө 2,5, тиякта үч, төрт, беш болгондо дагы мага күнүнө 130дан ашык трон келип түшөт экен. 130 трондон ашык келип түшөт экен. 130уң бул примерно азыркы курс менен 8 доллардан ашык түшөт экен. Бул бир эле аккаунтум. Мына тиги дагы берки аккаунтумдарды кошкондо, күнүнө мага 10 доллардан ашык доллар пассивдүү киреше болуп түшүп турат. Жана айтып кетпедимби, уже өзүмдүн салган трондорумду уже актадым деп, дагы салдым деп. Эми бул жерде «Мира, сал» деди деген нерсе болбосун. Мен өзүмдүн ишимди сиздерге айтып берип жатам. Мен ушундай ишти иштеп атам, ушундай түшүп атат, ушундай таап атам деп. Ошондуктан ар бир адам өзү чечим кабыл алат. «Мира айтты эле, Мира сал деди эле, салдым эле Мира» деп мага неме кылбаңыздар, өзүңүздөрдүн башыңыздар менен иштесеңиздер болот. Ушул таблицасын мен группага таштап коем. Башта, достор, группа ачып койгом атайын трон деп. Ошол жака кошулуп, дагы кошумча суроолор болсо берип, трон алгыңыздар келсе, менден сатып алсаңыздар болот активация үчүн.